Ачи, учурдан пайдаланып, сизди көңүлүңүздү бир көйгөйгө бургум келип атат. Аны мады элинин талабы. Сиз менен макул болсоңуз керек, эгерде өкмөт мүчөсү берген сөз берсе, убада да туруш керек. Кандай дейсиз? Туура. Анда мына өзүңүзгө белгилүү болгондой, мады айылы тарыхый мааниге ээ да. Бул жерде Курманжан датканын ордосу болгон, Кутбек Алчиевич. Таза булак чыккан өлкөдөгү ыйык жерлердин бири да. Өз кызыкчылыгын ойлогон ишкерлер мына ушундай аймактын баркын кетирип, эшек фермасын уюштуруп, экологияга, тамак аш коопсуздугуна жиш жайгашкан жергитүүлөрдүн ден соолугуна тез таасирин тийгизип жатат. Терс. Ачык жерге таштаган эшектердин өлүгүнө жана тоо болуп үйүлгөн кыктарга сасык жыттар, ага чогулган ар түрдүү жугуштуу ооруларды пайда кылуучу чымындар, төрөт үйү, оорукана, мектеп, бала бакча, базар жана башка мекемелерди каптап элдин тынчын кетирүүдө, Кутбек Алчиевич. Жакшы билесиз, баардыгыңыздар жакшы билесиздер, кыргыздын жети атасы эч качан эшек менен байыган эмес. Мына Кара Суу районунун Мады айылынын тургундары өкмөткө өтө нааразы. 2018 жылдын жай айында мен ушул маселени көтөргөм. Ушул Мады айылында 3000ден ашуу эшектерди кармаган ферманы жабуу боюнча мен маселени көтөргөндө өкмөткө карашуу ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын жетекчиси Жумаканов Калысбек Туратбекович сөз берген, убада берген. Жабабыз, унчукпай тур, мартка чейин, февраль ичи мартка чейин жабабыз деген. Бирок ферманы жабуунун ордуна оштун жанында жайгашкан башка эшек ферманы алып келип үстүнө кошуп коюп атат. Ашүрөк Мойдунович. 18 секунд. Учурда ушул айылдын тургундары өтө мындай жинденип турат да. Ашүрөк Мойдунович. Жоопко тартасыздарбы, эмне кыласыздар? Мен билем, акчаны алып. Жооп бериңиздер. 10 секунд бердим сизге. 10 секунд. Мына ошол жерде ачык эле айтып атышат. Кытайлар ошо ветеринарлык инспекциянын жетекчилерин акча менен басып койду. Жапкандын ордуна наоборот аны көбөйтүп салды деп атат. Ошого чара көрүп бериңиз. Жооп бериңиздер. Урматтуу депутаттар, урматтуу тынчтык ураймычы, эми бул өзү эшек эми мал да булчу. Малга кирет, жылкылар тукумуна кирет. Анан ооп турсаңыз эми мен сизге жооп берип коеюн. Эми бул ТНВ коддагы бир жылкылар тукумуна кире турган мал экен. Анан эми бул бирөөнүн менчиги экен, бирөө сатат экен, бирөө сатып алат экен, бирөө экспорт кылат экен, бирөө болсо импорт кылат экен. Анан биз бул эл аралык нормаларга туура келип аткандан кийин биз ага запрет кыла албайт экенбиз. Анан сиздин сурооңуз боюнча мен ошол айылга, Мады айылына барып, ошол эшек кармаган фермага чейин атайын комиссия түзүп бир нече жолу каралды. Чындыгында башында бир кемчиликтери бар болчу, бирок кийинки убактарда ал жердин баарын тең ошол ветеринардык санитардык талапка ылайык кылып жасап койгон экен. Ал жерде ишкерлер иштейт экен, ошол Кыргызстандын ишкерлери да бар экен, Кытайлардын ишкерлери да бар экен. Анан эгер аларга биз туура эмес иш кыла турган болсок, алар дагы өздөрүнүн мыйзамына таянып, алар дагы арызданат экен, туура эмес кылып атасыңар деп. Азырге видео наблюдениясынан бери койгон экен. А эгерде биз эшекке түрүү эшекти чыгарып кеткенине уруксат бербей койсок, мына азыр кээ бир өлкөлөрдө ушундай болуп атат. Кыргызстанда дагы 15-жылдары 14-жылдары билесиз, эшектерди союп эттерин ыргытып көрүнгөн жерге сасытып, кээ бир жерлерге сатылып кеткен, кафелерге чыгып кеткен. Ал териси баа экен да, терисине кызыгып ошого барып атышат. Ошондуктан ошону биз ошого алып барбайлы деп түрүү чыгарганга уруксат берип атабыз. А баардыгы тең ошол ветеринардык санитардык талапка ылайык жүрүп атат. Анан азыр биз алар менен дагы көзөмөлгө алып күнүгө карап атабыз азырда. Анан билбейм, муну кандай кылып чечиш керек аны. 4-чү микрофон процедурный. Урматтуу төрага, урматтуу коллегалар, мен кечирим сурайм бир аз убакыт алганга. Калысбек Туратбекович, анда эмнеге сөз бердиңер? Анда эмнеге силер мага кат бердиңер, нарушение бар деп? Мен айтып атам, болуптур, мыйзам уруксат берип атыптыр. Ну канча деген талаалар турат? Эми айылдын астына алып барыш туура эмес да. Эми барсын да, мына Кытайдын границасынын жанына барсын, талаалар жатат, ошол жака барып баксын да.
Эми ал жерде эл нааразы болуп атпайбы? Эртең жугуштуу орундар оорулар тарап кетсе ким жооп берет? Рахмат. Ал жерде туура биринчи сизге биз кат түзүндө жооп бергенде өзүңүзгө да мен жолугуп айттым эле, ал жер ошол убактарда кемчиликтер бар болчу. Эми азыр тегерегинин баарын коруп, санитардык зонаны камсыз кылып, биобезопасность дегендин баарын сактап, нормага ылайыктап койсо биз аларга таасир кыла албай атпайбызбы? Эч кандай кыла албайт экенбиз. Экинчиден ал жерге эшектер келгенде эшектердин баары тең ветеринардык санитардык кароодон өтүп, идентификациядан өтүп, лабораториядан текшерүүдөн өтүп атпайбы баары теңчи? Анан биз кантип биз ал мыйзамга каршы иш кыла алабыз? Иш кыла албай атабыз чындыгында. Биздин колубутубуз азыр тушоолуу. Эгерде баардыгы тең нормага туура келип атса, алардын да өзүнүн талабы бар да, сиз туура көрсөтүп түшүнсөңүз, анан ал өзү айылдан мындай алысыраак жерде турат. Айылдын ичинде эмес да.